Түндүк түштүк альтернативалык жолдо баягы Орто Азиядагы аябай чоң проектилердин бири болуп саналат. Ал ошол жанагы түндүк түштүк жолунда эки эстакадалык көпүрө салынып атат. Бирөө 1706 метр, ал азыркы убакта 97%ке бүттү, экинчиси 396 метр. Андан сырткары ушул альтернативдик жолдо жаңы мастикалык асфальтобетон колдонуп атат. Бул асфальтобетон ушундай баягы Казармандагы, Тогуз Тороо районундагы аябай катаал климаттык шартка ылайыкталган болуп атат. Андан сырткары жолдун баягы автомашинаны көтөрүү өзгөчө болуп атат. Эгерде мурунку жолдор 10 тонна көтөрүлсө, азыркы ушул альтернативалык жолдогу жанагы мастикалык асфальтобетон 11,5 тонна автомашинаны көтөргөнгө ылайыкталып салынып атат. Кыргызстандагы эң эле чоң бир мега проектилердин бири. Муну Кытайдын China Road Bridge and Corporation компаниясы салып атат. Ушул жол салынып бүтсө, ушул жанагы Тогуз Тороо районундагы Казарманда жашаган элдердин жашоо шарты, социалдык жактан өнүгүүсү өзгөрүлүп, эгерде мурун айтсак, Чаектен ошол жанагы Казарманга жеткенге чейин где то 5 саат, 6 саат убакыт кетип атса, азыркы убакта эгерде мына жаңы азыркы эстакадалык жол аркылуу, значит, Казарманга жол ачылса, 1-1,5 сааттын ичинде ал жака жетип калат Аралдан. Бул жерде азыр жалпы саны казуу иштери эки жакты алып кошкондо 2290 метр казылып өттү жана 957 метр калды ортодо. Жанындагы запасной штольняда болсо бүгүнкү күндө казуу иштери 3397 метр казылып өттү жана 493 метр калган ортодо. Жана бул штольнянын функциясы өтө көп. Ар кандай кийинчерээк машина бузулуп калса, ар кандай тыгын болуп калса, аварийный ситуацияда через штольня аркылуу сыртка алып чыкканга мүмкүнчүлүктөр бар. Туннелде күнү түнү эки смен менен иш алып барууда. Өзүңүздөр көргөндөй, жумуштун кечеңдеши биринчиден, туннелдеги материалдын борпоңдугу, начарлыгы жана экинчиден, туннелдин ичиндеги суунун көп чыгышы жумуш ылдамдыгын жайлатып атат да. Биздин азыркы учурда запасной штольня ушул жылдын февралында эки жакты кошконго пландап жатабыз жана негизги туннелди болсо 2022-жылдын аягында бүткөрүүнү пландап жатабыз.